Рахмат, саламатсыздарбы? Сулайманов Бирбол. Урматтуу коллегалар, комендантский час өзүбүз киргиздик, биз талап кылып атабыз. Катуу каралсын деп ошондой талапты койгонбуз. Бул талап аткарылыш керек. Комендантский часты бул милициялар туура аткарып атышат. Бирок бул көпкө узарганга бизде мүмкүнчүлүгү жок. Өкмөт вице-премьер сизге 15 апрелден ары ушундай болуп созулган болсо эл кыйналат. Мамлекет да кыйналат. Сиздер дүйнөнү кандай болуп чыгып атат? Смартфон карантин дегенди колдонуп атышат. Южная Корея, Сингапур, Чехия колдонуп баштады. Сиздер ошого кетишиңиздер. 15 күндүн ичинде ар бирин жаранды тактап, ошолордун өздөрүн карантин калганына эркиндик беришиңер керек. Болбосо ушундай кыйнала беребиз, мамлекет кыйналат, эл кыйналат. Бул айлап созулганга бизде мүмкүнчүлүк жок. Өкмөт бага албайт элди. Эл өзү бардыгы жумушунан алып койдук бүгүн. Тиричилик кылган, тейлөө жактагы иштегендер алар эмне кылышат? Эртең бүгүн ачка калышат дагы, эртең эмне кылат? Ладно, бир ай чыдайт. Кологоңшу бар, тууган урук бар, башка бар. А созулганга мүмкүнчүлүк жок. Тез аранын ичинде 15 күндүн ичинде сиздер 15 апрелге чейин өкмөт шуну иштеп чыгышыңыздар керек. Ар бирин тактап 10 миң, 20 миң тест деген не бул? 1 миллион тестиңер 3 миллион доллар болот экен болгону. Алып келип поголовно менчик лабораторияларга, менчик медициналык кызматкерлерге эмнеге уруксат бербей атасыңар? Космос Саритти тез аранын ичинде иштен жумуштан алгыла. Ал өзүнүн жумушун аткара албай жатат. Кызганып, менчик медицинага вообще уруксат бербей атат. Бул эмне? Менчиктер жардам берели деп атат. Алмаштыргыла Космос Саритиңерди тез. 6-чы микрофон. Урматтуу төраға, процедура боюнча чыгып атам. Өзүңүз көрүп атасыз, урматтуу төраға, канча депутат чыгып, суроолорду берип атат, өкмөт жооп бере албай отурат. Негизи бүгүн кезексиз жыйынды биз кезектүү жыйын катары өткөзүп атабыз, урматтуу төраға. Кезексиз жыйында эң биринчи өкмөттү ушул жерге келип отчеттон башташ керек эле да. Акыбал кандай болуп атат өкмөттө? Келгиле, ушул премьер-министр чакырганда негизги биздин өлкөдөгү акыбал жөнүндө суроолорду ошол киши көрөлү. Мына, ошол кишилер айтты эле, маска 10 сомдон кымбаттабайт деп. Бүгүнкү күндө 20 сомдон 75 сомго чейин сатылып атат аптекаларда. Азык-түлүк эмне болуп атат? Эртең кандай болот? Саламаттык сактоо, коргоо жагы, укук. Мына ушул суроолор боюнча чакыралы, убакытты коюңуз. Мына мыйзамдарды карап бүткөндөн кийин дайынданып келдим. Биз баардык суроолорду берип алалы ошол кишиге. Рахмат. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Мен кайрылып кетейин. Кырдаалга жараша кээ бир мамлекеттик органдар азыр ушундан пайдаланып, өзүнүн премьер-министрине жагынабыз деп, көпчүлүк мамлекеттик органда иштеген кызматкерлерди бес содержанияга заставить этип атасыңар. Бул туура эмес. Алардын хотя бы 50% жагдайды мындай көңүлгө алып 50% зарплатаны сакташыңар керек. Эл кайрылып атат. Частный секторлордо дагы увольненияга чейин кетип атат кээ бир жерлерде. Мен ушуну айтып коеюн дегем, Эркин мырза ошого көңүл бөлүңүздөр. Бес содержанияга деп заставлять этип атат да элдердичи. А хотя бы 50% кырдаал түшүндүрүп 50% зарплатасын сактап калыш керек, алар эртең эмне кылып оокат кылат. Бул бир. Экинчи маселе, мына ЧСти кийлегенден баштап өкмөт биз правоохранительный органдарга укук беришибиз керек. Эс алгандар, сактабагандар тартиптүү толуп атат. Минтип отурсак биз эч качан бүтө албайбыз. Ошон үчүн мен кайрылып кетким келет. Биздин гаражандар баарыбыз мындай болгондон кийин чыкпай үйдөн эс алган токтотуп, баскан токтотуп, соблюдать этишибиз керек. Чоң рахмат. Акыбал аябай орлошуп кетип атат. Күн сайын маалыматтарды алып атабыз. Мен оюм боюнча бул эпидемия боюнча январь айында айтылган. Даярдык барбы, жокпу деп. Анан коопсуздук кеңеш жыйын өткөзгөн. Мына бүгүн азыр окуп атабыз. Вице-премьер-министр бошотулду, саламаттык сактоо министри бошотулду деп угуп атабыз. Бирок мен бир ой айткым келет. Биз өткөндө өзгөчө абал боюнча чечим кабыл алдык, президенттин указы боюнча. Мен оюм боюнча
бүтүндө өлкө боюнча өзгөчө абал киргизиш керек. Урматтуу коллегалар, өлкө боюнча урматтуу коллегалар өзгөчө абал киргизиш керек. Эгерде биз изоляция кирбесек, анда ушинтип жүрө беребиз. Бул биринчи. Экинчи, биз эртең иштейбизби, иштебейбизби, Дастан Асыпбекович? Эл менен дейсизби? Эртең иштейбизби, иштебейбизби? Азырынча эртеңки күн тартибинде маселе жок. Анда мындай, аз өкмөт, мына бул жерде вице-премьер-министр отурат. Сиздер азыр түшкө чейин аз мына өкмөттүн демилге чыгарган мыйзам долбоорлор бар. Депутаттар бир топ мыйзам долбоорлор алып чыккан. Анан кийин коомдук талкуу, анан комитетти кароо, анан кийин дагы жана башка маселелер абдан көп болуп атат да. Ошон үчүн сиздер түшкө чейин кимдин мыйзам долбоорлор эгерде азыр биринчи окууда каралган болсо, экинчи, үчүнчү окууда каралыш керек деп сиздер азыр түшкө чейин киргизсеңер, азыркы абалга жараша кайсы мыйзам долбоор керек болсо, бүгүн биз карап бүтүрүп коелук ушунун бардыгын. Рахмат. Сунушту эске алыңыздар. 4-чү микрофон. Рахмат. Маселе жөнүндө прогресс. Урматтуу төрага, урматтуу кесиптештер. Мен толугу менен колдоо этелем, премьер-министр ушул жерде келиш керек. Телевизор, радиода карасак, вице-премьерлер отчет берип атат, жыйын өткөрүп атат. Бүгүн Кыргызстанда парламенттик республика. Формалдуу түрүндө. Биз болсо жогорку кеңештин биз көзөмөл кылып турушубуз керек, өзүбүз аралашышыбыз керек. Урматтуу төрага, сиз баш болуп, жана эпидемия болгон центрлерге барып кабар алыш керек, жардам бериш керек. Анан өкмөттүн башчысы келбесе, вице-премьер же министр өкүлү, башка өкүлү бизге маалымат берсе, биз кезексиз өзгөчө кырдаалга жарашкан мыйзамдарды кабыл алып беришибиз керек. Бул бүгүн бир чет эле болуп атат. Экономика жагына, банковский система боюнча, кредитный система боюнча, ишкерлердин салыктан бошотуу боюнча отсрочка эмес, бошотуш керек. Анан жарандар боюнча мына мен өкмөткө премьерге айтат элем, кичине маалыматты тактап сүйлөсөңөр, бирөөңөр 25 000 сом кошулат врачтарга дейт, бирөөңөр 45 000 сом деп айтасыңар. Кийин караса, жалгыз гана стационардагы врачтарга, көчөдө жүргөн врачтарга болбойт экен. Бирдик болуш керек да. Маалымат жагынан өкмөт тарабынан, биз тарабыбыздан биз уткузуп атабыз, биз туура эмес маалымат берип атабыз. Мен суранат элем, өкмөт башчысы келсин бул жака. Чоң рахмат. Урматтуу Дастан Рысбекович, мен бир маанилүү сунуш айтып коюн атам өкмөткө. Анткени бүгүн биринчи кезекте түшүндүрүү иштери эң маанилүү болуп атпайбы? Бирок өкмөт, мына комендант көз карандысыз массалык маалымат каражаттарынын бирөөсүнө дагы пропуск бербей атат. Элибиз жанагындай фейк маалыматтарга ишенип атпайбы? Ошондуктан мына коомдо өзүнүн орду бар массалык маалымат каражаттарына жок дегенде 3-4 журналисттерге силер пропуск беришиңер керек. Алар өкмөттүн өлкөдө болуп аткан окуяларды элге тынбай жеткирип туруш керек. Азыр өкмөт мына пропуск бердиңер мамлекеттик массалык маалымат каражаттарына. Бирок аларды эч ким окубайт да. Мына Кыргызстандагы эң көп окулган интернет сайттар, массалык маалымат каражаттары, медиалар, ушулардын мына алдыңкы эң рейтинги жогору 20 маалымат каражаты бирөөсү дагы бүгүнкү күндө пропуск алган жок. Аларга уруксат бериңиздер. Ошол эле убакта мына көчөдө карасаңар, мына эртең менен мен бүт шаарды каргап чыктым. Кызматтык күбөлүктөрдү көпчүлүгүн токтотуш керек, мына врачтарга бериш керек. Бүт финполициядамын, МВДмын, СМБдамын деп бүт жерде удостоверениесин көрсөтүп өсүп жүрүшөт. Ошолордон көрө жана коомго пайдалуу иш жасай турган мына журналисттерге, урматтуу Эркин Шабжинович, Алмаз Акунжанович, азыр мына бүгүндөн калбай түшкө чейин массалык маалымат каражаттарына сөзсүз пропуск берилиш керек. Анткени алар ошол жерге барып пресс-конференцияга келип топ-топ болуп жүрбөсө дагы алар коомго туура маалымат жеткирет. Экинчи микрофон, кечиресиздер. Рахмат. Комендатура боюнча коллегабыз Никитенко айткан сөздөргө толугу менен кошулам. Башаламандык болуп атат. Кечиресиздер, урматтуу өкмөт. Бирок деген бизнести кайтарган охранниктерди территорияга киргизбей жатсаңар, шаардан өткөрбөй жатсаңар, бизнести өзүңөр кайтарасыңар, урматтуу милиция. Жоопкерчиликти ким алат? За безопасность, за порядок. Кто будет брать ответственность? Бизнесмендер кайрылып атат, өзүбүздүн эмелер территориядагы охранниктер киргизе албай жатабыз деп. Бул биринчи, пропускной система бардак, не налажена. Второе, уважаемый ГКНБ, сизге кайрылуу. Мына Кактус медиада чыгарып атасыңар. Сокулукта 87-жылкы бала деген администрация Сокулукского района был выявлен зараженный коронавирусом деп алдап атат, анан вы их заставляете их раскаиваться. Вы кого обманываете? Сокулукта 40 человек сейчас в карантине лежат.
Кого вы заставляете раскаиваться? На самом деле, азыр мына Сокулукта мен кечөө келдим. 40 киши карантинде жаткырып койдуңар. Анан бул калп деп атасыңарбы? Тиги СЦМдин замын баян кечирим сурап туруп атасыңар. Вы не перебарщивайте совсем. Но это же правда. Есть первый авральный моментте чыккан ситуацияларды ачык айтып чыкса, барып коркуп үркүтүп, анан телевизордон кечирим сурап турган бул туура эмес. Болгон нерсени болгондой айтыш керек. Мына Сокулукта азыр карантин. Райадминистрацияда 40 киши жатат. Бирөөнүн сотрудница эмес, жубайы деген Дубайдан келип алып туруп, первый тест вышел отрицательный, второй положительный. Просто надо открыто сказать, зачем сейчас вот это врать? Они вот припугнули, и сейчас он говорит, он раскаивается в содеянном, попросил прощения. Но это правда, я подтверждаю как депутат Сокулукский районда, ошондой болуп атат азыр. Кечиресиздер, мындай не перебарщивайте. Рахмат.